Бул окуя сөзсүз сизди ыйлатат. Бир күнү бир эне көздөрүнө мөлтүрөтүп жаш алып, үйүнүн алдында отурса, бирөө келип сурайт экен: «Сиз кайсыл балаңызды жакшы көрөсүз?» — десе, жанакы эне көздөрүнө мөлтүрөтүп жаш алып: «Кичинекей баламды жакшы көрөм чоңойго чейин, ооруп жаткан баламды жакшы көрөм айыкканга чейин, алыстагы баламды жакшы көрөм келги чейин», — деген экен. «Баардык баламды жакшы көрөм өлгү чейин», — деп ошол эне мөлтүрөтүп көздөрүнө жаш алган экен. Эне деген ушундай. Башка адамдардын сүйүүсү, сизге деген сүйүүсү тез эле убакытта сиздин мамилеңизге карап өзгөрүп кетет. Ал эми сиз апаңызга кандай мамиле кылбаңыз, апаңыздын сүйүүсү эч качан өзгөрбөйт. Апанын сүйүүсү туруктуу. Ошондуктан апаңыз тирүү маалда, тууган апаңыз кара топурак жамынып жерге жата электен мурун апаңызды кадырлап, сыйлап калыңыз. Азыр апаңыздын жанында отуруп, колуна чай куюп берип, апаңыз менен бир аз сырлашып алыңыз. Эртең ошол күнгө зар болуп каласыз. Ушул видеону кимге жиберишти өзүңүз да билесиз.